Салам, достор, силер менен Дадаев Нуртилек. Биз бүгүн Car Simulator деген оюнду ойнойбуз. Мен бул оюнду, ой, машиналардын бүт баарын алып чыктым. Ой. Так. Кеттик. Ар полицияларга тийишебиз. Достор, менин каналыма лайк жана подписка кылгыла. Yeah. Эй, йо, полициялар, эмне болду силерге? Хопа. Достор, билесиздерби, эмне үчүн мен бул оюнду да чыгарып атам? Анткени мен кичинекей кезимде аябай машинага кызыкчумун. Эми машинага кызыгып, ушул оюнду көчүргөм. Анан полициялар да жагат мага. Азырынча кичинекей эме машина ойноп жүрөм. Жок, бул менин чыным. Эй, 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 давай, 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 убегай, убегай, давай. Нет. Ох, өзүм эме таштадым, э. Е, чыгып кеттим. Йо, так. Достор. Достор, дагы ушул оюнду чыгарайынбы или чыгарбай эле коеюнбу? Силер комментарийге жазгыла жана подписка жана лайк керек, достор, мага. Жаңы видео Brawl Stars, Free Fire деген оюндардан жана Car Simulator деген ушул оюндан, достор. Достор, ушул полициялардан качып коюп, мен видеомду аяктайм. Анткени мен азыр кеч болуп калды, достор. Укташ керек уже. Эле тазаштырыш керек. Е, достор. Силердин жардамыңар менен мен утуп кеттим. Лайк басканыңар үчүн. Достор, силер менен Дадаев Нуртилек болду. Менин каналыма жазгыла жана лайк баскыла. Всем пока!